Өмүрбек, кандай, жакшысыңарбы? Жакшы, өзүңүз кандайсыз? Жакшы. Бут жакшыбы? Жакшы, буюрса. Ден соолук жакшы? Кудайга шүгүр. Өмүрбек, Нарын областында канчанчы жолу ойноп атасың? Биринчи жолу. А, биринчи жолу оюнга келдиңер, э? Биринчи жолу оюнга келдим. Баягы бийик жер да, абасы жагып атабы? Эми башында келгенде бир аз абасынан бир аз кыйналдык. Азыр эми көндүк окшойт. Мындай келгенде бир аз баш ооруп калып аткан да кечкисинчи. Давлениялар көтөрүлүп, э? Азыр жакшы эле, буюрса, көнүп калды окшойт. Эт жеп атасыңар? Ооба. Кандай сый көрүп атасыңар? Жакшы эле сыйлашып атат. Келгенде эле, келген күнү эле кой союшуп, тосуп алышты, сыйлашып, сыйын көрсөтүп. Ошондон бери эле сый көрүп келатабыз. Нарында да көрөрмандарың көп болуш керек. Буюрса, азыр оюндарда билинсе керек. Келип атат. Ооба, келип сүрөткө Учурашып, түшүп атат. сүрөткө түшүп кетип атат, э? Учурашып кетишип атат. Жакшы. Баягы эле Рокки аргымагы менен келипсиң. Рокки экөөңөрдөн жакшы оюндарды күтөбүз. Атаандаштар жөнүндө да айта кетесиңерби? Атаандаштар, буюрса, биздин группада Нарын областы менен Ош облусу. Салам алейкум. Азыр Ош облусу менен ойнойюн деп турабыз. Экөө тең аябай күчтүү команда экен. Жакшы даярдап келишиптир. Азыр баары эле өз областынын намусун коргойбуз деп аябай жакшы даярдап келишти баары. Буюрса, эми кырсыгы жок, жакшы оюн болсо эле. Негизи баягы силердин тайпаңар күчтүүрөөк түшүп калыптыр, э? Биздин тайпа аябай күчтүү түштү. Нарын дагы күчтүү, Ош дагы күчтүү. Буюрса, жакшы оюндар болот го. Жакшы, ийгиликтер болсун, ат жалында аман болгула. Рахмат. Сагынбек уулу Дастан Артик, Айдархан уулу Эрсултан Кортеж, Анатаев Амангелди Арыш, Эрлан Төлөбеков Король, Булан уулу Сыймык Эртуру, Кушубай Илиз уулу БТР, Темирбеков Билал Аватар, Айдархан Анарбеков Фаворит, Нуржан Мелисбек уулу Кой Күрөң, Омурбеков Байтегин Азия, Өмүрбек Эсен уулу Рокки. Мына Рокки менен Талас командасы биринчи салымыңарга Талас облусу Көк бөрү федерация президенти Эрлан Абдыкапаровдон 20 000 сом кетти. Мына Эрлан мырзанын 20 000 сомун алгачкы салымы менен Эсен уулу Өмүрбек Рокки аргымагы менен алып барды, салымды салды, бир 20 000 сомун алды. Эми кайрадан ортого Аватар менен чыкты. Мына Суусамырды карагылачы. Өмүрбек Эсен уулу Аватар менен Суусамыр Абдикалил уулу Бексултан менен. Аватар өзүнүн позициясын акырындап калыбына келтирип, ортону ээликтеп турат. Суусамыр аргымагын көрүп атасыңар. Жакшы бир атаандаштык кылып, мына азыр мынабу Таластын жекеме жеке аргымактарына жакшы туруштук берип атат. Алгачкы чыккан Кортеж аргымагын алып койгондагы көрдүк. Эми Аватар менен чыккан учурда Эсен уулу Өмүрбек Аватардын үстүндө. Абдикалил уулу Бексултан эңкейди көтөрүп атат, аргымактан түштү. Эми Өмүрбек Эсен уулу эңкейди алды, эч шашылбастан. Мына атаандаш аргымактан түшүп калган учурда эң туура пайдаланган Талас командасынын оюнчусу такымга басты, чийимден чыга элек. Бексултан эми кандай амал издейт? Өмүрбек болсо мына өздөрүнүн тактикалык жүрүшүнүн негизинде өнөктөштөрү ачылган учурду күтүп, эми чийимден чыкты. Кандай кылат, кандай кылып? Мына чабуулду көздөй өзү жөнөп бара жатканын көрдүк. Байтегин Омурбеков жетип барды. Азия аргымагын ойнотуп аткан Байтегинге өткөзүп берүү болгон жок. Бул ортодо Ош командасынын оюнчулары жетип барып, азыр Өмүрбектин айласын алты кетирип атат. Эми гана жетип барган Байтегин Омурбеков кадимки Азия аргымагы менен оюн көрсөтүп атат. Өткөзүп алды, өз тайказанына барды дагы, андан ары жүрүштү улоонун аракетин көрөт. Шашылбастан азыр тайказанын жанында турат, оңдоп басты, ишенимдүү делген оң такымына басканын көрдүк. Азыр Улукбек Батырали уулу Чийгашка менен аңдып турат Байтегинди. Чыкты. Азия менен желдей сызып бара жаткан Байтегин, Чийгашка менен Батырали. Байтегин өңөрдү, келди, ыргытылган.